Саламатсыздарбы, менин YouTube каналымдын көрүүчүлөрү, бүгүн дагы мен сиздер менен өзүмдүн каналым аркылуу жолугушуп аткандыгыма абдан кубанычтамын. Жана ошондой эле менин каналыма жаңыдан жазылып катталган адамдар үчүн менин атым Максат. Биз дүйнө жүзүндөгү өтө элитный деп эсептелген Forever Living Products компаниясынын алоэ гүлүнүн жана ошондой эле балдын негизиндеги жасалган табигый продукциялардын үй бүлөбүз менен 3 жылдан бери колдонобуз. Жана ошондой эле ошол пайдалуу ден соолукка тийгизүүчү эң мыкты табигый продукциялар боюнча 2 жылдан бери элдерге өз маалыматымды берип бөлүшүп келатамын. Сиз менин каналыма куш келиптирсиз. Бул канал атайын биздин элибиздин ден соолугунун алдын алуу үчүн, сулуулугун сактоо үчүн, жаштыгын бир топ узагыраак убакытка чейин кармоо үчүн атайын ушул багытта ачылган. Бул каналдан сиздер көбүнчө жалаң гана ушул Forever Living Products продукцияларынын алоэ гүлүнүн негизиндеги именно продукциялары боюнча кеңири маалыматтарды алып турасыздар. Сулуулук, ден соолук бул ар бир адамдын эң чоң кыялы жана ошондой эле ал кыялга жетүү үчүн бардык адамдар умтулуусу керек. Кайсыл гана шарт болбосун, кандай гана жагдай болбосун, ар бир адам бул нерселерге жетүү үчүн умтулуусу керек. Анткени ден соолук бул эң чоң байлык. Бүгүн мен сиздерге айта турган эң сонун бир продукция уникалдуу Forever Living Products компаниясынын мындай Натурмин деген продукциясы. Натурминди биз эмне үчүн ичишибиз керек? Натуралдуу минералдар бизге эмне үчүн керек? Натуралдуу минералдардын жетишсиздигинен бүгүнкү күндө мисалы көптөгөн адамдар глина же болбосо топурак деп коет, гильбота ушундай нерселерди жеп атышат. Ошондой эле бор жегендер бар, кагаз жегендер бар, ширенкени күйгүзүп алып күйүндүсүн жегендер бар, чайды заварып айтат ал анын чамасын жегендер бар. Ушундай аябагандай көп көйгөйлөр келип жатат да биздин организмдеги минералдардын жетишсиздигинен. Минералдар бул бүгүнкү күндө бизге чындыгында жетишсиз, анткени картошка, пияз, сабиз баардыгы тең бүгүнкү күндө кандайдыр бир удобрениялер кошулуу аркылуу бышат дагы, андагы пайдалуу витаминдер, минералдар баардыгы тең биздин организмге жетишерлик санда жетпей атат да. Ошонун натыйжасында биздин организмде минералдар аябагандай жетишсиздик, дефицитный состояниеде болуп атабыз. Мисалы айрыкча боюнда бар аялдар резко топурак жеп башташат, гильбота сатып алып жешет, дагы бир нерселерди жешет. Эмне үчүн? Потому что эненин ичинде өзүндө минерал аз, ал аз келгенсип тиги балага дагы ал минерал менен бөлүшүш керек. Ошонун натыйжасында организмге минералдардын жетишсиздигинен сырттан адамдар минералдарды издеп баштайт. Минерал мисалы бул кальций, железо, цинк, бром, хром, йод деген сыяктуу бир топ Менделеевдин мезгилдик таблицасындагы минералдар биздин организмибизге керек. Мисалы цинктин жетишсиздигинен 70% эркектер аденома простата, рак деген сыяктуу нерселер менен жабыркап келет. Аялдарда мисалы селендин жетишсиздигинен гормондук нарушениялар келип жатат, железанын жетишсиздигинен асканддуулук келип жатат, бөйрөктө таштын туруп калгандыгы, бөйрөк ооруларынын келип чыккандыгы, ошондой эле йодтун жетишсиздигинен щитовидный железка деп коет мисалы зоб, ушундай аябай көп көйгөйлөр келип чыгат да. А ошол көйгөйлөр болбошу үчүн бизге сөзсүз түрдө мындай кошумча табигый минералдарды иче жүрүшүбүз керек. Анткени бүгүнкү күндө биз жеп ичип жаткан тамак аштан биз өзүбүздүн организмибизге керектүү деңгээлдеги минералдарды ала албайбыз. Ошондуктан мен бардыгыңыздарга сунуштамакмын Forever Living Products компаниясынын алоэ гүлүнүн негизиндеги Натурмин натуралдуу минерал продукциясы сиздерге эң сонун жардам берет. Жылына жок дегенде 1-2-3 жолу ичип койгонго аракет кылыңыздар. Бул 180 таблетка, күнүнө жок дегенде 6 таблеткадан ичсеңиз болот. Ар 3 маал 2 таблеткадан тамак жеп аткан учурда жеген жакшы. А эгерде сиздерде кандайдыр бир көйгөй болсо, кандайдыр бир проблема болгон болсо, анда сөзсүз сиздерге сунуштаган адам менен байланышыңыздар. Ал сиздерге мүмкүн дозасын башкачараак кылып бериши мүмкүн да. Анткени биз бул продукциялардын бардыгы ден соолуктун алдын алуу үчүн колдонулуш керек. Бизге көбүнчө ооруп калгандан кийин кайрылышат. Андай учурда биз колубуздан келишинче дозаларын башкача кылып беребиз жана башка жана башка. Ошондой эле мен сиздерге сунуштамакмын мындай Forever Living Products компаниясынын 100% алоэси бар. Кабыгын алып салып, чистой ичиндеги гелин куюп койгон турукташтырылган алоэ. Бул натуралдуу натурмин продукцияны ушул алоэнин гели менен кошо ичкениңиздер жакшы. Дагы бир жолу атын кайталап коеюн. Натурмин аталышы
бул сиздерки үчүн бүтүндөй организм үчүн эң керектүү болуп саналат. Бардыгыңыздарга сулуулук, ден соолук, бактылуу жашоо каалаймын. Амандыкта менин эфирим аркылуу дайыма пайдалуу маалыматтардын ээси болуп туруңуздар. Саламат болуңуздар. Эгерде сиздерди бул продукция чындап эле кызыктырган болсо, менин WhatsApp номерим 0772 4086 84. Ал эми ушундай пайдалуу маалыматтарды дайыма угуп тургуңуздар келсе, анда менин YouTube каналыма жазылууну унутпаңыздар. Саламатта болуңуздар.